Кроваттын. Президент Садыр Жапаров баштаган расмий бийлик жетекчилеринин Өзгөн районунун эли менен болгон жолугушууга Баш Төбө айылынын тургуну Алимбек Аданов да келген. Айтымында, элдин көптүгүнөн жыйын эки этап менен өткөн. Кечээ мен келдим мына жерде, биздин президентибиз Садыр Нургожоевич Кампир-Абад маселеси боюнча элдерге маалымат бергени келген экен. Мен өзүм дагы жеке Баш Төбө айыл өкмөтүнүн депутаты катары келип катыштым. Жарандарды толук эле кабыл алды деп айтсам болот. Эмнеге дегенде, биринчи жарандарды киргизгенде чындыгында залга батпай калды элдерчи. Андан кийинки немеге Садыр Нургожоевич өзү тапшырма берип, батпай калгандарын дагы киргизип, аларга дагы түшүндүрөбүз деп, бизге биз биринчисинде кирген үчүн толук маалыматтарды берди бизге. Жыйынга жергиликтүү тургундар, көбүнчөсү Кемпир Абад суу сактагычына чектеш Төрткөл, Баш Төбө, Кароол, Кызыл Октябрь жана Куршап айыл аймактарынын жашоочулары, коомдук жана жарандык активисттер катышкан. Бул жерде ал баардыгы эле кирди, а кир деген кишилерди өздөрү кирбей койду. Экинчисинде дагы, жыйын өткөрүп атканда дагы кирбей коюшту. Анан алардын ой максаттарын так билдик, ал туура эмес ойдо келген кишилер экен. Ошол баардык маселелерди, Өзбекстан менен болгон мамилелерди, жер аянтчаларын, анан ал Кемпир Абаддын маселелери, баардыгыны биз жакка мындай чечкендигин баардыгын айтып, түшүндүрүп, элге түшүндүрүп берди Садыр Нургожоевич өзү. Ал жерде бир 100%тен бир 97%и ыраазы болду. Ал жерде эми 3% эл деген баягы айтып атам го, ар түрдүү ой менен келген, жаман ойлор менен келген элдер. Мамлекет башчысынын эл менен болгон пикир алышуусунда соңку күндөрү коомчулуктун көңүлүн буруп жаткан Кемпир Абад суу сактагычына байланышкан суроолорго кезек берилген. Ынтымакчылык болмоюнча мамлекетибиз эч качан өнүкпөйт. Кыргызстанда сеники, сенин тарапташтарың, менин тарапташтарым деген менен болбойт, баарыбыз бир кыргыз элбиз. Өзгөн эли менен болгон жолугушууда мамлекет башчысы Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жергиликтүү тургундарды кызыктырган суроолор боюнча кеңири маалымат беришти. Анын ичинде Кемпир Абад суу сактагычына байланыштуу да. Кемпир Абад боюнча бүт карта менен түшүндүрүп берди неме өзү дагы, Садыр Жапаров, тиги Ташиев дагы. Ташиев указка менен, карта менен түшүндүрүп берди, жанагындай слайд менен. Эл түшүндү, эл түшүндү, баардыгы эле түшүндү. Түшүнбөгөн адамга дагы түшүнүктүү болду. Ошо кайсы жерлерге кайсы жерлер алмашканын, только Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн маселелер чечилиптир. Мен кирип уккан маалыматым боюнча, Кампир Абаддын суунун деңгээлин 900гө чейин түшүрөт экен, 908ден. Ошол түшүргөндүн негизинде Кампир Абаддын айланасында жайлашкан айыл өкмөттөр бар го, ошолордун жарандары пайдалануу үчүн 1250 гектар жер бошойт экен да. Суу наракка жылып, ошо 1250 гектар чамалуу жер бошоп, ошо айыл өкмөттүн жарандары пайдаланууга берилет экен. Андан сырткары эле ошо сууну пайдаланууда балык кармоого, ошондой эле кайракы жерлерде, тегерегиндеги жерлер, ошолордо суу тарттырып пайдаланганы толук мүмкүнчүлүгүбүз бар экен да биздин. Анан кийин дагы мынабу биздин айыл өкмөткө эң основной пайдалуу жери, 1000 гектар бөлүнүп берилет экен. Өзбекстандын территориясынан 1000 гектар бөлүнүп берет экен. Сузакка 500 гектар, биздин айыл өкмөткө, Баш Төбө айыл өкмөтүнө 500 гектар бөлүнүп берет экен пайдаланууга. Ошол жагы бизге пайдалуу болуп атат да. Жалпысынан бизге бүгүнкү күндө эң негизги ушу 30 жылдан бери маселе каралып чечилгенине мен лично как жаран катары мен ыраазы болдум, потому что бүгүн ушу бизге керек эле. Анткени тактап келгенде баары такталып турат. Биздин өзүбүздүн мамлекетибизде көп маселелер каралып чечилди да. Мен убедиться эттим, көрдүм, ошол жерде канча адамдар катышып келди. Бул биринчиден. Экинчиден, биздин мамлекетимде канча жылдан бери каралган эң негизги маселе да бул, эң негизги маселе. Ошону мен ойлойм, биздин тарапташтар дагы, тарап эместер дагы, биздин кыргыз элибиз туруп жыйынтык чыгарса керек деп ойлойм, потому что бул жерде бүгүнкү күндө эң негизги маселе Кыргызстандын туруктуулугу керек, Кыргызстандын өнүгүү өсүүсү керек. Мына бүгүн. Дүйнөдө тынчтык эмес. Жолугушууда мындан тышкары жергиликтүү тургундар социалдык маселелерди да көтөрүп, жооп алышты. Иш чарага тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилери, Жогорку Кеңештин депутаттары да катышты. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош.